бул кумурскадагы жаратылыштын бир цепочкасы да. Биз бала кезде деген чийди мынтип алып кымыз бер деп анан муравийник кислота жечү эмес белек мына. Ошол кумурскалар ушулар да жоголуп баратат уже талааданчы. Булар дагы жаратылышка чоң таасири бар да. Ушуларды атайын көчүрүп келдим да, ушу жерге балдарга келечек муунга үйрөтүш керек болуп атат. Практикага келип атышпайбы студенттер? Ошолорго ушуну көргүзөйүн деп атам. Жана арлардын Көрдүңбү бияка көчүрүп атат, бияка алып келип төккөн мына топурагын, биягына көчүрүп аткан. экосистема үчүн арлардын пайдалыгы кандай, канчалык маанилүү? Кумурсканын дагы пайдалуулугу канчалык? Кумурсканын дагы аруудай болбосо да арууга жакын бул баары бир эмеси бар да. Жанагы пайдалуулук жерлери бар да мындагычы. Бул дагы мисалы айтып атпайбы ушул үйдүн ээсичи. Агоротто кумурскадан башка курт жашабай калат экен дейт. Бирок тиле ташыйт экен деп атат да. А тиле ташса деле эми. А тиле таш тилени эме кылбагандай кылып. Муну Русланова кайерден алып келдиңиз? Талаадан да. Жок, муну Караколдо бир үйүндө бар экен да. Муну химия чачып өлтүрөм деп аткан да. Ох, атта карачы. Анан такыр жоготалды. Жок немелер, айтпады. Эмне кылат жоготуп? Жандыкты. Эми мунун жарымы калып калды, азыр ошону деле алып келиш керек. Алып келиш керек. Кечинде. Сонун жерге жайгашкан турбайбы булар? Карачы. Именно дөң. Бул жагы Кашка суу. Күнөс. Бул жагы Кашка суу жокко, эмне болду буга? Кашка суу эми аэропорттун жолуна тоскошту. Алга башка жака баргызып атышабы азыр? Жок, Караколго эле прямой көлгө кетип атат. Көлгө кетип. Бирок жайлата кошо экен кайра. Булар бул жерде полный ошо немеси менен алып келдиңизби, топурагы менен? Топурагы менен алып келдим. Көрдүңбү, тияктан жана биздин органикалык отходдорду ташып келип атат. Азыр тең жерден. Өздөрү ушул жерде мына расстояние, мына жерден өздөрү барып, ушундай. Бул жерге жанагы дары чөптөрдүн органиканын калдыктарын неме кылабыз да. Тепек да бар, алма. Тепек, алма, буякта деген золотой корень, патрения, дары чөптүн түрлөрү, крей, бүт бар да бул жердечи. Анан ушул жерге ушуларды жеген сөл жандарды көргүзөйүнбү азыр? Жытыгандай сонун, Дары чөбү жыттан Дары чөбүлөр кадимкидей мындай сонун, жагымдуу. Мына буякта уже сөл жандар бар да сизчи. Мына. Көрдүң, балырдан дагы ушу органиканын баарын эме кылат да. Жаңы төгүп баштадык да. Сөл жандарым кайда кетти? Көрдүңүз, биз жанагы дары чөптөрдүн потенциалын күчүн алып атпайбызбы? Андан кийин отходун ушул жака төгөбүз. Сөл жандар мына ушулар жеп туруп кайра жанагындай топурак чыгарып атат да. Натуральный местный сөл жандар. Местный сөл жандар буякта. Даже менде эме бар мун. Кыргыз органикте ушуну тирүү жеп атканчы. Ооба. Уже биогумуска даярдалган жери. Карабайсың, ушул куурайларды дагы мондай кылып эме кылат экен. Бул да топуракка уже сөл жабын обработка кылгандан кийинкиси. Бул наоборот тамырга кислород берип эме кылат да. Муну деле элебейлечи. Элебейле ушул ойдон эле колдонуш керек, карачы. Ушул чөптөрдөн эле кандай биогумус. Эмеси консистенциясы жакындап калыптыр. Табигый жок, уже даярмы? Даяр даже. Мен момундай чырпыктарды салып салам да. Ооба. Ушуларды дагы эме кылып салат да, ушачы. Бул кадимкидей жана топуракка салганда эме берет экен, топливо, даяр. Азыктандырганга. Карабайсың, карагат момдайларын да салып салгам. Ошолордун баарын эме кылган. Уже буну жеп бүтүп анан бияка көчүп кетишкен да. Азыр мен могу жерде казып көргөзөйүнчү азыр. Ушул жерден кумурскалар ал жака ташып атат, Кумурскалар эмени ташып атат. Кадимкидей. Прейлерди ташып атат да. Сонун.